Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Аалы Туткучев жана Азамат Болгонбаев. Амандашып алалы да бүгүн алдыда турган эл менен. Бүгүн ай нурдай болгон кызыңар, ай менен күндөй жаркыган, колунда болсо кылгыяк, кылымдын үнүдөй таңшыган, кылгыяктын үнүндөн далайдын көөнү балкыган. Анткени кылгыяк деген чынында тарыхта калган зор аспап, кылдарында катылган, кыйырлар жаткан мол аспап, улуудан калган чоң аспап, улуудан калган мол аспап. Ошол кылгыяктын кадырын бүгүн биз ырдаганы келгенбиз, калайыктын көрөнгө тыңдаганы келгенбиз. Ай нурдай болгон замандаш өнөрдү сүйүп жатпайбы, өзгөчө кылып мактайлы, бизден ошону сыйлаганы келгенбиз. Кагылдайын Айнураң, ой, кылгыяк түшпөй колуңан, кыргыздын атын чыгаргын, кыргыздан чыккан ааламда, Чыңгыздын атын чыгаргын, артыңда далай ээрчитип, уул кыздын атын чыгаргын, Ала тоодой заңкайган жериңдин атын чыгаргын, Ысык көлдөй балкыган элиң көлүңдүн атын чыгаргын, ак калпагы башыңда бүгүн ак бата берет кашыңда, Айнураң элиңдин баркындой чыгаргын. Элиңдин баркын чыгарсаң, замандаш болуп калганга мен да жаныңда жүрүп той кубандым. Аландыктан Айнураң, ой, төгөрөгүң төп болсун, атагың элге сөз болсун, кылгыякты кармап өнөрдө артыңда далай көч болсун, кадырың элге кеп болсун, намысың көндө бек болсун. Айтор кыргыздын кызың экен деп кылгыягың тарткандан айтор көргөндүн баары эс болсун. Кагылайын Айнура, кадырыңды билелик. Бүгүн даңала канчап коштосун саған элиң ак батасын жиберип, кылгыяк түшпөй колуңдан, ой, кыргызда гана жаша түбөлүгү. Азамат деген алпакын алттыкка салып жөнөдү. Азаматтын артынан эмнениң айтам мен эми? Анткени Мерседестей зуулдап, баятан бери дуулдап, скоросу 5-чи мунун дөңгөлөктүн жакшы көлөмү. Аркасында мен эптеп коёндум болом бөжөгө. Айландырып отурбай ачыгын элең айтайын. Келгенден кийин биерге эмне көрсөк ошону кошуп айтам силерге. Оболотуп обондо созуп айтам силерге. Жанатан бери карата элге куруп тамаша. Айнура концерт берет деп, агайын эл журт келет деп, ал жерге барып ырдайлы, ырыбыз болсун белек деп, шашылып келдик биерге, кечикпесек экен деп, ашыгып келдик биерге. Бирок кечигип келген кыргыздар дали таң калабыз силерге. Ачыгын айтып ырдайлы, эч качан тартпай муңгайга, тартпагыла муңайым, жалпыңарга жакшылык жараткандан сурайын. Концертке кечигип келген кыргыздар а дүйнөгө даң ушинтип кечигип барсын улайым. Эми жаратканым ар дайым жакшылыгын мол берсин, төрт тарабын оң берсин. Айланайын кыргыздар, Айнуранын шакирти, ондогон кыздар дагы бар, эжекесинин жолдорун жолдогон кыздар дагы бар. Алардын уксак өнөрүн башкасы баары табылар. Анан мынабу жерди карасам, өзгөчө ак сакалы жайкалган, алды жакта карылар, ажы болбосо жанында ак элечеги башында апаларым дагы бар. А кишилердин ырыма кошпой кетсем таарынар. Айланайын карылар, эсен болсун жаныңар. Карылардын сөзүндө шекери бар, балы бар. 6 күн бата берсе да чарчабай турган жагы бар. Карыны жаштар сыйлайлы, эртең картаясыңар барыңар. Улууну жаштар сыйлайлы, улгаясыңар барыңар. Ушулардын ардактап ак батасын алыңар. Ак бата гана жыйнасак башкасы баары табылар. Ушулардан ак батаң алат элем деп бүгүн элдин баарын чакырып, филармония төрүнө коноктун баарын батырып, айланайын Айнура концерт берген убага, Кудай таалам буйруган мен бакыт деп билем будага. Агыла берсин эмесе музыканын булагы, канып кетсин деп тилейм көпчүлүктүн кулагы. Толсо экен дейм бүгүн бир кулагыңардын планы, андан акылдатты какшатпай кечке чейин мактатпай Айнураны угалы. Биз болсо кечке чейин бу жерде ээлеп албай сахнанын экөөбүз эми жыгалы, экөөбүз эми жылалы. Айланайын калайык, келгениңерге рахмат. Жаш кызыңа ак бата бергениңерге рахмат. Саясаттың унутуп, маданияттың эңсеп келген эмгегиңерге рахмат. Силер турсаңар дайым кубаттап, бизге окшогон жаштардын өнөрүң агаттой булактап. Эмесең айтарырымды кете бербейин ырактап. Акын деген ушинтип 6 саат болсо да төгө берет экен да, олтургандар балли деп көрө берет экен да. Айнураны көргүсү келген немелер могул экөөсүң эрте бүтсө деп байкатпай туруп ичинен сөгө берет экен да. Андан уруксаатты берсеңер, ушуну менен кетем да. Ырымдын ушул аягы, айтылбай калдык аягы. Айта берсең, аалынын жанагысы жанагы, баягысы баягы. Анда эмесе кошкула, ушуну менен баралы. Ийгиликтүү өтсүн бүгүн бир Айнуранын кечеси. Анда бир алакандарды чабалы.